Assalamu alaikum урматтуу көрүүчүлөр. Frunze TV YouTube каналында кайрадан билип койду болбоору. Көптөн бери чыкпай жүргөнүбүздүн себеби башка проекттердин үстүндө да иштеп жатабыз. Бирок бүгүн күндүн сууктугуна карабай кайрадан чыктык. Кызыктуу эфир болот деп ишенебиз. Кеттик. Абанын температурасын өлчөгөн прибор кандай аталат? Абаныкы бу градусник. Термометр. Термометр, Азамат, туура. Термометр. Билбейт. Эсимде бар, бирок тилдин учунда турат да, айта албай атам да. Градусник. Градусник дагы. Градусник ал дененин температурасын өлчөйт, абанын температурасын кайсы аспап өлчөйт? Аны билбейт экенмин, байке, кийинки суроо. Баштамбасы Т, сен аны уккан болсоң керек. Т. Термометр беле? Термометр. Термометр, Азаматсың, туура. Термометр. Азаматсыз, туура. Билбейт экен буларды, байке. Билбейм. Көргөнсүңбү негизи ал приборду? Болсоң керек, бирок билбейм да. Термометр. Термометр, Азаматсыз, туура. Цилиндрдин канча бурчу бар? Цилиндрдин Геометриядан өткөнбүз, цилиндр 6. 6, а кээ бирөөлөрүндө Көбүрөлөрүндө көбүрөөк да. 8ге чейин. 8ге чейин. Цилиндрдин бурчу жок. Анткени ал тоголок болуп турат. Азаматсың, туура. 4. 3. Чоңдорундачы? Чоңдорунда 6 болуш керек. 6. 5. Дагы? 7. Цилиндр. Бурчтары жок. Азаматсыз, туура. Бурчтары жок цилиндрдин. Европа менен Азияны бөлүп турган тоо. Неме? Неме? Жаншан тоолору? Жок, неме? Чаншань тоолору Европа менен Азияны бөлүп турат, Жаншан же неме да? Чаншань же Жаншан же азыр тилдин үстүндө турат. Урал тоосу. красавчик. География экен, Географиядан суроо. Географиядан жакшы окуп белең мектепте? 4 окуучумун. Так. Или жок эмес. Урал жок. Азамат, Урал тоолору. Чанчан. Билбейм, байке, бар. Урал тоолору. Чөлөң? Уралды уккам го, билет бирок. Чаншань. Чоң, сиздин версияңыз? Я тоже. Кайсы тоолор болушу мүмкүн? Я тоже согласна. Чаншань, Да. Раймалы ашык болгон Бегимайдын улуту ким болгон? Раймалыныкы кыргыз болгон, Бегимайдыкы казак болгон. Казактын кызы болгон. Азаматсың. Анысы билбейт экен. Киносун көргөн эмессиң? Жок, көргөн эмес. Казак кызы болгон. Билип жүрөсүң мындан кийин. Түрк болгон, ал Стамбулдук кыз болгон, Ал анан Даңазал Удоор деген киного да тартылган, Даңазал Удоор го. Хюррем, Сулейман Султан деген. Мен аны кызыкпайм. Бригаданы көрөсүң. Мындай кыргызча эле кинолор көрөм. Босалкы, Босалкы, орусча кино, ар кандай да. Человек-паук. Андайлар эмес. Өзбек. Намангендан болгон ал, өзбек. Өзбек. Демек сиздин жообуңуз өзбек. Өзбек. Казак. Азаматсыз, туура. Бегимайдын. Бегимай каяктан болгон? Кыргызстан болсо.
Кыргызстандын өзүнөн эле. Кыргызстан кайгынан болгон? Кыргызстандын билем, Кыргызстандан болгон билем, бирок кайерден болгон билбейм. Көлдөнбү, Оштонбу, Таластанбы? Может, Талас болуш мүмкүн. Бакаятанан, Возможно. Я не знаю. Без понятия. Кем она была по национальности? Бегимай. Бегимай? Кыргыз? Кыргызстан кайгынан болгон? Баткен, Нарын, Талас, Чүй. Талас. Таласка, да? Дерская. Талас. Кайсы жаныбардын 3 жүрөгү бар? Кайсы жаныбардын да Сууда жашайт ал жаныбар. осьминог. Азамат, осьминог. Тура, осьминог. Осьминог. Азамат, осьминог. Мүшүрөк. Пиллики. Пилдики? Эмне себептен? Жок. Осьминог да. Азамат. Билбейм. Коян. Эмне себептен? Негизи коён коркокку. Коркок. Коян жүрөк. 3 жүрөгү болсо да бирок коркот, Коркот. Осьминогдо 3 жүрөгү бар экен. Осьминог. Я не знаю. Ты знаешь? Коян? Сууда жашайт ал жаныбар. Суда? Я не знаю. Кайсы жаныбар болушу мүмкүн? Кит эмеспи? Осьминог экен. Герасим сууга чөктүргөн ит. Момо. Момо эмес, Муму. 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 Билбейт экен. Билбейт экен. Азыр. Муму? Азаматсыз туура, Муму. Ит. Кайсы итти сууга чөктүргөн Герасим? Билбейм. Герасимус? Кайсы итти сууга чөктүргөн Герасим? Сразу. Негизи билесиз, Томбу же ушундай бир ат. Томбу же Джерри, Жак. Мики. Актөш, Тузик, Шарик. Кайсынысы болушу мүмкүн? Момо байке, Момо. Муму, азаматсыз туура. Вассал деген ким? Вассал. Неме? Кимдер болгон алар? Эмне кылат? Вассалдар неме? Вассалдар. Ошондо мектепке барбай алгам мен. Вассал деген теманы өткөндө сен шаарга кетип калгансыңбы? Ошо ооруп калганбыз. Кийин кылып жүргөнсүң? Вассалдар билбейт экен муну. Тарыхтан өткөнбүзбү? Тарыхтан өткөнбүз. Вассалдар. Вассалдар деген жер ээлөөчү феодалдар болгон экен орто кылымдарда. Билип жүрөсүң мындан кийин? Билтиребиз. Вассал? Кимдер вассал болушу мүмкүн? Сенин досторуң арасында вассалдар барбы? Вассал деп биринчи болуп отурмун. Алар эмне кылат? Сумда телефон сатабы же Ош базарда картошка сатабы же Дордойдо тачка түртөбү же алар депутаттардын жардамчысы ким болушу мүмкүн? Ошондо кандай иштеген адамдарбы? Эмне иш кылат алар? Торговля. Кыскача айтканда. Соода сатыгы, кийим сатабы, эмне кылат? Же машина сатабы? Перекупщик сыяктуу. Перекупщик алып сатарлар, Демек, сенин досторуң арасында, туугандардын арасында перекупщиктер, вассалдар бар, 2-3 эле бар. 2-3 вассал бар. Бар болушу мүмкүн. Вассал. Уккансың ушул сөздү? Вассал император эме сыяктуу. Башкаруучулар, алар каякты башкарган, эмнени башкарган? Жерлерди башкарган вассалдар. Именно аякты башкарганын сурап атасызбы? Жок, ал кандай жерлерди башкарган? Аскерлерди башкарганбы же эмне кылган? Кененирээк оюңду айтып кетсең жакшы болмок да. Аскерлерди, вассал аскерлерди башкарган болуш керек. Бир толук армияны башкарган болуш керек. Эртең барып бияка чабышабыз, тигилер менен чабышабыз деп айтып,
Азыркы тил менен айтканда генералдар болуп калабы ошондо. Генерал, азыркы тил менен айтканда генералдар сыяктуу. Ошону толук жеткизе албай атам. Жазуучу? Сиз вассалсызбы? Ошо вассалдар деген кимдер, ал немен аракеттенет? Билбейм. Жок, байкам, баары түшүнбөйм, акча билбейм. Коюң. Нени коеюн? Билбейм баары. Вассалдар деген орто кылымдардагы жер ээлөөчү феодалдар болгон экен. Я не знаю, я вообще... Вассал это воин, который С кем они воевали? вассалы. Не знаю, байки, точно. Сиздин тааныштарыңыздын арасында вассалдар барбы? Вассалдар, бар. Досторуңуз, Экранды карап туруп айтып коюңуз, же вассалдар аттарын айтып. Ал вассалдар Аскар, Эмир, Сыймык, Нурболот деген досторум бар. Айдар. Өтө мыкты вассалдар. Аскар, Эмир, Нурболот вассал болбой жөн жүргүлө. Тамаша, бул негизи вассалдар орто кылымдардагы жер ээлөөчү феодалдар болгон экен. Тарыхтан өткөнсүздөр, Сиз өткөнсүзбү? Тарых окуган эмессиз. Я читала, но у нас... Забыла. Да, я не кыргызская. Все, ясно. Анвар 4 суроого туура жооп берип, бизден 200 сом акчалай сыйлык алат. Анвар, кут болсун, азаматсың. Ийгилик. Сүймөнкул 5 суроого туура жооп берди. Аябай мыкты жигит экен, азаматсың. Бизден 300 сом акчалай сыйлык. Азаматсың, сыймык. Достор, бизде Акбар 3 суроого туура жооп берип, 100 сом акчалай сыйлык алат. Акбар, ишиңе ийгилик. Жакшы кал. Молодец. Урматтуу достор, Айдай 3 суроого туура жооп берди. 100 сом акчалай сыйлык. Айдай, ишиңизге ийгилик, жакшы калыңыз. Все, азаматсың. Атың ким? Адилет. Марлен менен Алина бизде 4 суроого туура жооп берди. Демек 200 сом акчалай сыйлык алат. Куттуктайбыз, азаматсыңар. Ийгилик, жакшы калыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү берүүнү суроолор ушулар болду. Кийинкиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.